Саламатсызбы! Ыкчам ТВ каналында биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басыңыз. Унуңуз бар турбайбы, эже? Жок, ал эжемки, мен албайм деле. Мен эжем экөөбүз азыр бир үйдө жашайбыз, ал эжем айтат. Эже, кудайга шүгүр деңиз, эжеңизден алып пока оокат кылып туруңуз, макулбу? Ошого мен азыр албай деле кое берейин деп сизге. Унуңуз бар экен. Биякта ким турат? Бир мешок ун алсаңар болот, эжең. Жок, ошону айтпайм, мен мынакан эжем экөөбүз жашайбыз. Биякта мен турат. А күрөш күрүштү. Мына мен эжем экөөбүз бир турабыз. Эжең экөөңөр жанагы унду бөлүп алгыла, макулбу? Мына азыр ошого айтып. Все хорошо. Саламатсызбы? Ошого айтпайм, мен пока азыр унум бар. Все. Бөлүп алып, ошо менен оокатыңарды кылып тургула, макулбу, чоң кыз? Бияк сеникиби, э? Биякта меники. Ошого айтпайм, мен сизге жана ун алып айтып берейин дедим. Эч эмем жок. Продуктом жок. Сен жалгыз турасың бул жерде? Жок, аялым. Аялың экөөңөр, э? Все хорошо. Все хорошо. Так, могу жанагы төрт бала деп аткан ким деп аттың эле, Тема? Сиз, э? Сизде бар турбайбы, нормально турбайбы? Өзүм ветеранмын, мына кичинекей бала жашап барат. Жаш. Ким менен жашайсыз? Аял баласы Камар азыр. А эмне жабык бул жер өзү? Туугандыгына ачып берем, эчтеке жок. Квартирантыңар, ой, неме, хозяиниңер каякта, хозяиниңер? Апат. Ия. Апат. Кана? Сиз хозяинсиз, э, биякта, э? Мен өзүм турушум ушул. Действительно ушул жерде турабы, эке? Бала чакам бар. Сиздики бул жер болчу, э? Мына меники. Байкени, биякты, байкени. Анан дагы тетиги жанагы аялы сен, э? Үчөөңөр болдуңарбы? Ооба. Сиздикичи? Жашап жатыңыз жакшы элеби, нормально элеби? Тамагыңар бар да, э, күнүмдүңөр, э? Биз неме кылабыз, жумушубуз токтойду. Эми пока чыдап, момду жасап тургула, э, хорошо, э? Бирөө эле бешөө болуп жашайбыз. Все хорошо. Беште мен балдарым. Пока күнүмдүңүз болсо, акырын оокатыңызды кылып туруңуз, э? Анан тияка жазылып койдуңуз соцпакетке. Буяка эч ким жазган эмес. Канча балаңыз бар? Жолдошуңуз барбы? Бул меники ошо. Жана сиздики, э? Саламатсызбы? Сиз жалгыз турасызбы биякта? Күйөөм бар, иштебейт да. Күйөөң экөөңөр эле жалгызсыңарбы, э? Жок, балдарым бар да, үч балам бар. Тамагыңар барбы бирдемеңер? Азырынча бар бир. Все анда 2 күн запасыңар болсо, 2 күн жеп тургула, э? Хорошо? Баласы жокторго бербейсиңерби? Саламатсыңарбы? Салам. Силердики кандай? Күнүмдүңөр барбы? Жакшы элеби баары? Все хорошо. Канча киши болду биякта? Биякта азыр бул байке, тиги инвалид байке. Үчөө, экөө да? Сен үчөөңөр, э? Үчөөңөр. Я мондай кылайлы, бактеки. Бир, могул эже дагы турганчы. Үч баласы менен. Кайсы? Могул эже. Үч баласы менен. Баласы бар экен. Бул эки баласы менен. Байке. Бул байке. Жок, бияк кудайга шүгүр деп атпайбы? Бар турбайбы биякта? 5-10 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо эки бала. Беш он. Макулсуңарбы барыңар ошого? Беш оңорго могул байке сиз. Сиз байке, сиз байке, бул байке, бул эжеге 10 килограммдан деп. Ошо 10 килограммдан болсо берип турсуң хотя бы. О, булар го эми жалгыз экен, булардын балдары бар экен. Все, макулсуңар да? Мен деле байкем бар. Макулбуз эми азыр ушундай. Эми ошого кудайга шүгүр деп тургула, байке. Жок, макулсуңарбы? Ошону айткыла азыр, макул кыла. Анан кийин просто байке, угуп турсаңыз, байке. Байке, угуп турсаңыз, анан кийин анан мояктан 10 килограмм унду талашып могу жерден ызы чуу болуп Андай болуп. арызданып бар кайсака. Андай болбош керек. Азыр сразу айткыла, жок, макулбуз, жок, макул эмеспиз деп бөлөк чечебиз анда. Мага бергиле. Эмнеге деген азыр заманда, конечно, баардыгыбыз макул болот. Бул өкмөттүн уну мэриядан, акимияттан бөлүнгөн. УСР деп тиги мэрия немеде, мэрияда жанагындай учету барларга бөлүнгөн да булчу. Бирок аяка деген ошондой 2ден, 3төн мындай ошибка менен жазылып калыптыр да, ката мененчи. Ошону азыр деген акты менен түзүп туруп, ушундай семьяларга бөлүп берип атабыз. Бармы? Азыр жоктон көрө адамдарга берип турайлычы деген, хотя бы прожить этип турсун. Все хорошо, анда азыр бирөөңөргө каттайбыз. Беш адамга жазганда бир адамга каттайсыздар ушуну, э? Бир адамга каттап беребиз. Байке, сиз бериңиз да паспортуңузду. Сиз инвалид канчанчы группадасыз? Мен группа албайм, пенсия албайм. Мына балам күн жаш коет. Сиз мындай кылыңыз, байке. Могу жерде адрестери коюлуп, бир адам деле каттап. Жок, апабыз Жок, жаздырбайт. мына жазгылды, жазып коюңуз биякта. Жазгылды алып чыкпайсыңбы, паспорт? Паспортуңузду алып чыгыңызчы. Паспортун алып турушуга айланып барбайсыз, каттап коюңуз. Мынаны деле жазып. Жок, сиздин, мен олай ойлоп атпайм, инвалид немеңиз берип атат. Жок, мен книжкам жок, пенсия албайм, эчтеке албайм. Ордум бир жылдан бери болуп калдым. Мына кошуналар. Эми ошого, кудайга шүгүр деп, бири бири менен бөлүшүп, дагы болсо алып келип беребиз, пакет сакеттер болуп калса. Алашпайм. Рахмат. Ошо силер бизди мындай кылып койгула, 640 экен, ушунча адамдар муктаж этет, просто 602-ни киргизип койгула. Мына бала чакаларга берип. Ата ана.